Урматтуу көрүүчүлөр, биз бүгүнкү «Шебегердин» чыгарылышын буга чейин программабызда дагы бир жолу чагылдырып кеткен ушул гранзавод же болбосо баягы жибек курт өндүрүүчү те союз мезгилиндеги ишкана тууралуу сөз кылганбыз. Ошол ишканада эми азыр ишкана жок, жеке менчик тараптарга берилип кеткен, бөлөк салак болуп. Мына ошол кездеги иштеген энелер биздин «Шебеге» программасына дагы бир жолу арыз менен кайрылышыптыр. Себеп дегенде, ишкана жоюлгандан кийин, союз мезгилинде дүңгүрөп дүркүрөгөн ишкана жоюлгандан кийин, бизге бөлүнчү биздин акыларыбыз башка бөлүггө өтүп кетти. Мына ошол акыларыбызды, жер акыбызды, дагы башка акыларыбызды башка бирөөлөр эле менчиктештирип, өздөрү бүгүнкү күндө ошонун пайдасын көрүп атышат. Бизге эч нерсе жок. Бизге бөлүнө турган атайын 5-6 сотук жер берилишкен эле буга чейинки деген маалыматтар менен бүгүнкү «Шебеге» программасына келип, өздөрүнүн дагы бир жолу арыз арманын айтышкан турушат. Албетте, «Шебеге» программасы аркылуу бул көйгөйдү чечип жиберем деген ойдон алысмын. Анткени дал ушул чиелүү маселенин айланасында соттук териштирүү иштери жүрүп жада калса, Жогорку Сот тарабынан чечимдер чыгып, аны талкууга алууга жатпайт деген да жыйынтыктар чыккан. Бирок «Шебеге» программасы аркылуу жогорудагы чечимдерге нааразы тараптын ойлорун ортого салууну туура көрдүк. Анткени канчалык мыйзамдуу же мыйзамсыз кайрат козутулган иштин жүрүшүндө кандайдыр бир адилеттүүлүк чырылдагандар тараптан чыгып калар деген максатта. Анда биринчи тараптын оюна баам салалы. Эскерте кетүүчү жагдай, программада чагылдырылып жаткан маселе оор болгондуктан, айтчу дечүүлөрдүн арыз муңдарына кенен чонон убакыт берилет. 2007-жылы пенсияга ушул жерден чыгып кеттим. 2004-жылда кооператив башталды, завод менчикти эле башталды. Менчик болгондо стоимость 80 миңге гана бааланды. Жашы деле бир топко жетип калган бул эненин аты жөнү Уулкан Райымжанова. Ал 1972-жылы жибекчилик кесиби боюнча атайын билим алгандан соң, ошол маалдагы дүркүрөп иштеп турган «Ош жибек» айыл чарба кооперативине ишке кирген. Кыргызстанда биринчи жибек уругун чыгара турган жападан жалгыз заводунун акыркы жумушчулары. Ал 2007-жылга чейин иштеп, ардактуу пенсияга ушул мекемеден чыгыптыр. Айтымында, аталган заводду менчиктештирүү 2004-жылдан башталган. Жалпы баасы болгону 80 000 сомго эле бааланып, азыркы жалаң байлар байыр алышкан Оштун резиденциясынын 22 гектар жери дагы кооперативге тийиштүү болгон экен. Кийин Жапалак айыл өкмөтүнө өткөрүлүп берилгенден соң, жер жеке менчиктерге сатылып кеткен. Андан башка жер жайнаган тыт көчөттөр орун алган аймактар кай тарапка бөлүштүрүлгөнү белгисиз бойдон. Ал эми Уулкан эне кооперативдин андан кийинки тагдыры тууралуу айткысы келди. Анан ошо биз чыгып кеткенден кийин бул жердин местный комитети калат, директор өтүп кетет экен, Кадыралиев. Онун ордуна Өмүр Бакы деген бала болот экен, бухгалтерибиз. Ол кийин өтүп кетти. Ол өтүп кеткенден кийин аялы баласын өткөзүп коет, бир 10-класс бүткөн эле баласын өткөзүп коет. Печатта местный комитетибиз бар, директор печати бар. Ол анан баласын Россияга жөнөтүп берип, апасы өзү болуп калат, Барчынай Абдыллаева деп. Бул кооперативге өзү төрайым болуп. Төрайым болуп калып, ошондо анан беш кооператив болуп түзүлөт. Иштебеген адамдар беш кооператив болуп түзүп алып, ошол жерлерди ээлеп алышат. Ушул жерлерди же Бул ошол неме, жерлерди, эгин эгүүчү жерлер. Олар анан кийин сатышат, үлүшкө берет, үй салгандарга сатат. Ушинтип бизге айтпайт, биз билбейбиз. 2014-жылы анан кийин ушу бирөөлөр айтыптыр: «Ой, силердин жериңерди баарын сатып атат го, чекке алышып атат». Анан кийин булар баардыгы топтолуп, мына ошо аял анан кийин баардыгыбызды баштап: «Жүргүлөчү, биз деле барайлы», — деп. Анан 2014-жылдан баштап арыздана баштадык. Арызданып, канча жерлерге бардык, СМДде жүрдүк, фин полицияда жүрдүк, прокуратура, сот, эки тарап болуп соттошуп калдык. Биз олорду бердик да. Кийин булар Жапалак айыл өкмөтү менен соттошуп калган экен. Баягы жердин көбүн Жапалак айыл өкмөтү өзүнө алган экен да жер кылып. Олар соттосо, анан бизди үчүнчү тарап кылып кошуп койбойбу, утуп алсак, силерге дагы беребиз десе, биз жүрө бериппиз да. Кийин министерстводон, соттон анан чечим чыгарып, жер берилсин кайтып өздөрүнүн иштеген адамдарга деп келет. Сот чечими чыкты, баардыгы болду. Ошо боюнча, ошо чечим менен жүрсөк, беребиз, беребиз, эже эле беребиз дедик го деп, ошо боюнча бербей койду. Ким бербей койду? Ошо Абдуллаевалар да, Момуевда члендерди чакырган жок, чогулуш кылган Жалпы жок. канча гектар жер бар экенин билдиңиздер кийин? 17 гектар калган экен. 17 Завхоз гектар. өткөрүп. Ошол союз ыдырагандан кийин, токтогондон кийин, завод токтогондон кийин. Мына айыл, Жапалак айыл өкмөтү алып алгандан кийин 17 гектар жер калган экен. 17 гектарды азыр канча адам эле сатып атат? Ошо сатып бүттү да, беш кооператив, эч нерсе калбады. Анан ошонун ичинен мына 5 гектар 70 сотук жер, бул үлүш болгон. Жалпы сегиз адам. Кооперативдин мурдагы мүчөлөрү Уулкан Райымжанова, Насханим Кучиева, Адына Исмаилова, Мисраткан Жороева, Канзада Ниязова, Матлюба Абдырахманова жана Саадат Шамбековалар. 2018-жылы кооперативдин ушул таптагы төрайымы Барчынай Абдиллаевага атайын кайрылуу катын дагы жөнөтүшкөн. Албетте, Кыргыз Республикасынын Жер кодексин ишке киргизүү жөнүндөгү Кыргыз Республикасы мыйзамдарына таянышып. Андан сырткары 2020-жылы арызданган тараптардын өтүнүчү менен Жогорку Кеңештин депутаты Нурбек Алимбеков тарабынан ошол кездеги премьер министр Мухаммедкалый Абылгазиевке чейин Ош Жибек айыл чарба кооперативинин мурунку кызматкерлеринин көрсөтүүсүндөгү азыркы жетекчилеринин жер маселелерин чечүүдөгү мыйзам бузуу иштери тууралуу катын дагы жөнөтүшкөн. Ал арада ошол маалдагы губернатордун орун басары Ахматжан Махаматов тарабынан эки тараптуу жолуктуруу, беттештирүү аракеттери да көрүлгөн экен. Элдештирүү аракетинин жыйынтыгы болбогондон соң Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө караштуу Жер ресурстары боюнча мамлекеттик агенттигине, Ош облусунун ыйгарым укуктуу өкүлүнүн аппараты тарабынан кооперативдин мүчөлөрүнө жер үлүшү, мүлк үлүшү берилгендиги боюнча талаш маселе Кыргыз Республикасынын Жогорку Сотуна чейин барып аныкталып, чечим чыккан учурда деле Ош Жибек айыл чарба кооперативин реформалоо Кыргыз Республикасынын президентинин 1994-жылдын 22-февралындагы жер жана агрардык реформаны тереңдетүү чаралары жөнүндөгү указынын талаптарына ылайык келбегендей көрүнөт. Анткени бул кооперативди же чарбаны реформалоо Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн токтому менен бекитилбегени күмөн жаратат. Ал эми эки тараптын соттошуу процесстери башка жагдайлар менен гана жүргүзүлгөн деп конкреттүү сунуш дагы жөнөтүлгөн экен. Урматтуу көрүүчүлөр, өзү негизи Ош Жибек айыл чарба кооперативинин негизги борбордук аймактары буга чейин таш талканы чыгып, азыркы учурдагы жашап жаткан ошол мезгилдеги ири чиновниктерге, алардын балдарына жана башкаларга өтүп кеткен. Азыр борбордук аймагын дагы сиздерге жогоруда көрсөттүк, 1 сантиметр да жер калган эмес. Эми бул кооперативдин калган каткан жерлерин ушул мурдагы мүчөлөрү, жогоруда дагы баса белгилеп айттым, дагы бир кайталап коеюн, ушул 5 сотуктан тиеби, 3 соттон тиеби, ушул биздин үлүшүбүздү мамлекет тарабынан, атайын укук коргоо органдары тарабынан териштирилип, бизге өткөрүп беришсин деген өтүнүч менен ушул Шбеге программасына кайрылышты. Бирок дагы бир баса белгилеп айтып кетүүчү жагдай: азыркы мына ушул шаардын жаңы келген прокурору ген прокурордун, башкы прокурордун талабы менен ушул ишти аягына чыгарам деп сөз берди. Эми бул канчалык деңгээлде ишке ашырылат, аны дагы убакыт көрсөтөт. Неме дегенди, Токторбаева Зейнеп дегенди адвокат кылып алдык өзүбүзгө. Токторбаева Зейнеп кошулуп, ал дагы билбеймин, билими, тажрыйбасы жетпедиби же алданып, жердешчилик кылып койдубу, үндөбөй тура бергиле, тура бергиле деди. Городскойдон сот болду, межрегионалдан сот болду, верховныйдан сот болду. Биз акча төлөп, билетинен бери алып берип, адвокатыбызды жөнөтүп аттык. Жөнөтсөк, кайра келгенде үндөбөй отургула, үндөбөгүлө, сотто үчүнчү жактар дагы тиешеси бар деген жок да. Үндөбөй отургула, муну алып алгандан кийин эметебиз деди. Мына менде үч кагазы бар азыр. Сот бүтсө, кызыл книганы алсак, беребиз деген. Анан баягы биз асылгандан кийин эле Исмаилов Рахым дагы Россияга иштегени кетип калды. Кетип калып, Абдуллаева Барчын деп апасын коюп койду ордуна. Койгонун деле билбейбиз. Сумканы көтөрүп эле, анан мен директормун деп калды. Биз эми иштебесек, анан эми ушул директор экен деп ээрчип жүрөбүз, сотторго барабыз. Күбө кылат экен да, бизди курал кылып колдонушуптур. Биз 14-жылдан тартып 19-, 20-жылга чейин курал болуп жүрө бериппиз, ээрчип эле. Адвокатыбыз деле айтпады да. Сен жазбадың го, Зейнеп, десек, жок, өздөрү берем деп атпайбы, үндөбөй эле тура бергиле деди. Үндөбөй эле жүрө бердик. Алам деп, алам деп жүрүп, канча ээрчип жүрүп, 30 жыл иштеген начальник завучастка болуп иштеген Сыдыкова Лабаркан ажалы жетип өлүп кетти, бир сотик ала албай, саргайып сабылып. Менин жолдошум Ниязов Өсөр өтүп кетти, 3 жыл болду өткөнүнө. Лабарканга 4 жыл болду, өлдү. Бала чакасы бар азыр. Анан эми биз жүрөбүз азыр, дагы эле алдайт бизди, алдап жерди. Азыр бияка эмнеге келдиңиз? Арызданып жүрөбүз качандан бери. Анан бизди алдап, бизди көргөндөн кийин. По улице Атабаева, городской роддомдун алдынан 5 гектар 70 соток жер калган, ушунан беребиз силерге деди. Үндөбөй тургула, биз кызыл книганы алып алалы деди. Булар эми алмашкан экен, мынткен экен, пипеске бөлгөн экен. Соколок деген оно Жапалак айыл өкмөттө жерлери бар, жер көп да. Макул деп, эми ээрчип эле жүрөбүз, аркасынан иттин сыңары эле жүрөбүз биз. Биз деле баарыбыз карып калдык, азыр уже 70тен ашканыбыз бар, 70ке киргенибиз бар. Ал эми арызданган тараптын мурдагы адвокаты Зейнеп Токторованын өзү келе албагандыгына байланыштуу анын пикирин телефон аркылуу алганбыз. Жогорудагы маселенин жүрүшүнө жеке көз карашын билдирген. Мына эки положенияны карасаңыз, даталары окшош, номерлери окшош да. Оппоненттер айтып атат, силер ошол биринчи «О преобразовании» деген положение бар да, азыр жибердим, ошол норма менен мындай руководствоваться кылышып атат да. Силер уже пайыңарды алгансыңар, кечирип койгула, биз силерге эч нерсеге милдеттүү эмеспиз деп атат да. Бирок экинчи, ошол эле күндө, ошол дата менен кабыл алынган земельный доля, үлүш жөнүндөгү положенияны нормаларын мындай көңүлгө алышпай атат да. А бул аксакал энелер бар го, булардын көйгөйү «Положение о земельной доле» деген менен регулироваться кылат да. Ошол жерде кайсыларга үлүш положено деген пункттары бар, биринчи, экинчи пункттар. Ошо мурда иштеп кеткен, пенсияга чыккан деген сөздөр бар. Биз ошолорду айтып эме кылсак, сотто наркылар айтып атышкан да, оппоненттер: «Ой, биз ушу сотту бүтсөк эле силерге бөлөбүз, ушул ак көз кара көздөргө бөлүп береличи биз», — дегенде, соттор ишенген да буларгачы. Ишенип, анан прокуратуранын арызын канааттандыруусуз калтырган да. Карасаңыз, мындайча айтканда, элди колдонушкан да, аксакалдардычы. Ошентип колдонушуп, анан прокуратуранын арызын канааттандыруусуз калтырып алышып, бирок бөлүп бербей жүрүшөт да. Урматтуу көрүүчүлөр, мен азыр ушул Ош шаардык прокуратурасына келдим. Ушул Ош шаарынын прокурорунун өзүнүн оозунан ушул маселе боюнча маалымат алуу максатында. Бир мүнөт, 2 мүнөт, канча мүнөт өтөт чогулушу? Чогулуш эми башталды. Анда бир мүнөт убактысын берип койсун, бизде суранып атат десеңиз, мамлекеттик каналбыз, блогер. Бул маселенин айланасындагы чиелүү көйгөйлөрдөн Ош шаардык прокуратурасы дагы кабардар. Анткени арызданган тараптар бул мекеменин эшигин бат баттан каккылап турушат. Жаңыдан келген прокурор козулуп жаткан иш боюнча бизге мына буларды билдирди. Мисалы, кээ бир, мисалы, арыздар чыгып атат. Биз баягы надзорный органбыз да, билесиздер өзүңүздөрчү. Көзөмөлдөөчү. Көзөмөл жасайбыз. Ошондо көзөмөл жасаганда азыр жаш кадрларыбыз да көп. Мисалы, арыз жазганда толугу менен карабай коюп атышат арыздычы. Көбүнчө биз эми арыздангандар баягы милиция кызматкерлерине арызданып атышпайбы. Мисалычы, милиция кызматкерлери арызданышат. Биз баягы арыздарын карап беребиз арыздарын. Ошогонон кайра чечим кайра кабыл алганда эле биз силер карап чыктыңар эле, бирок монда жооп бердиңер эле деп туруп, бирок кайра эле, мисалы, иши кайра эле кыскарып калып атса же кылмыш иштер токтоп калып атса, кайра эле келип бизге жазып атат, карабайсыңар, баягы көзөмөл эме жок деп атат да. Бул гранзавод боюнча бул көп жылдан бери келаткан баягы талаш тартыш экен, көп жылдан бери келатыптыр да. Жер талаш боюнча да 5 гектардай жери бар булардын, 5 гектардай жери бар. Ошонун бир где то 1 гектар 700 соткасы мененби, ушул ошол жери боюнча талаш тартыштар болуп атат. Булар боюнча айттык, эми жарандык тартипте эми соттошуп, сот менен чечишип алалы депчи. Анан баягында карап туруп, кылдаттык менен текшерип айтып бергенбиз: жерлериңер турат, булар жерлериңер турат, жерлериңер сатылбаптыр. Сатабыз деп, баягы чын айтсам, убагында сатабыз деп бир кандайдыр бир эмелер, аракеттер болуптур. Аракеттер болгондо биз доо арыз берип, биз утуп чыгыптырбыз. Мен аны ал кезде иштеген эмесмин. Утуп чыгыптырбыз. Утуп чыгып, анан баягы жер кайра өздөрүнө калып, ал үлүш жер, азыр жерлер өзү иштетип атат ал жердичи. Бирок эч кимге сатылып кеткен эмес, жер турат. Жер турат ошо. Жер турат. Дал ушул максат менен жогорудагы талаштуу мүлктөрдүн документ иштери менен так жана анык маалымат алуу максатында Оштогу кадастр мамлекеттик мекемесине дагы бардык. Ушул учурда «Ош Жибек» айыл чарба кооперативине тийиштүү мыйзамдуу канча гектар жер үлүшү бар деген максатта. Эч кимдин укугу катталбай турат бул жердечи. Болжол 3,5 гектардын бизде эч кандай каттоодон өткөн эмес да, бизде маалымат жок азыр. Анан бизден каттоодон өтпөй туруп алды саттуу иштерин жасай албайт эч ким. Жасай албайт эч ким. Азыр ушу сот иштери жүрүп атыптыр, Ош Жибектин менчикке өткөн жерлер экен. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, мынакей, бизге кадастр мамлекеттик ишканасынын адистери, жетекчилиги өзү баш болуп, монтип көрсөтүп берип атат. Азыр канча аянт боюнча кетип атат бул соттук териштирүү иштери? Бул жерде 480 квадрат метр экен. Андан башка мына бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети, сегиз, тогуз, 10, 11, 12. Демек, Ичинде баардык соттук текшерүү иштери жүргүзүп атыптыр. Азыр биздин базада ограничение лар турат, аны эч ким алып сата албайт, соттун акыркы чечими чыкмай сайын. Аябай чоң жардам бердиңиздер, урматтуу көрүүчүлөр. Мынакей, биз ушуга чейинки мына айтып аткан, делип аткан жогорудагы маалыматтарды бир тескеш үчүн, мындай бир акыйкаттуураак болуш үчүн, ачыгыраак болуш үчүн ушул кадастр мамлекеттик ишканасына келип, мына жетекчиси менен жана анын жардамчылары, ушул атайын өкүлдөр бизге көрсөтүп беришти. Мына азыр сиздер көрүп турган могул кызылга боёлуп турган линиялар боюнча мурда сатып алды сатты болгон иштер болгон да, азыркы күндө мына ушул соттук териштирүү иштери жүрүп жаткандыгын мына ушул мамлекеттик кадастр мамлекеттик ишканасынын өкүлдөрү өздөрү да такташууда. Мына ушул орууну ошол Ош жибек заводунан таптыңызбы? Таптым, оорудум, эки участкада иштеп жүрдүм, эч нерсе беришпеди. Адамдар бир участкада иштеди эле, мен экөөдө иштедим, даже трудовой ала элекмин. Трудовой нем жок да, шашка. Трудовой ду дагы ала албай калыпсызбы ошондон кийин, э? 5 жылдык неме стаж менен чыктым, азыр 4000 алам, о 4000 эмнеге жетет мен? Урматтуу көрүүчүлөр, мына атыңыз ким дедиңиз? Кучиева Насканым. Нас ханым деген энебиз ушул Ош жибек заводунда дээрлик 20 жылдан ашык өзүнүн мээнетин ушул жака арнап, ушул ишканагачы, мына ушул орунду таптым дейт. Ушул эки звено до иштеп дейт, муздак сууда колумда бутумда чыкпай жүрүп, мына ушул орунду таптым дейт. Ушул азыркы күндө дейт, ушул 1 сантиметр дагы мүлккө ээ боло албадым, жерге же болбосо бир күгүм ушул мүлккө ээ боло албадым деп ыйлап, мына ушул укук коргоо органдарынын эшигинин астында ошо сагалап жүрүшөт. Жаныбек деген булардын тергөөчүлөрдүн старший сы бар экен, ошонун кабинетине киргенде, ошо силерди качан эле акырына чейин бизде иштеп, төртөө тирик, өлгөндөн калганы кооперативге член кылып алган экен. Ошо член дерди айтты, силерди качан эле чыгарып салган дейт десе, Райымжанова Уулкан деген бар, мени менен тең. Эмне үчүн чыгарып салат, ким чыгарат десе, өлүп калган адамга шылтап койду момуев, Маматали чыгарып салган силерди дейт, бар, Маматалидан сурап ал дейт. Көрүстанга барып сурап келсинби өлүп калганга? Мына азыр үчүнчү жолу неме, ошол прокуратуранын берген, Малик ким эле фамилиясы, мына жаңы прокурор, ошонун берген тапшырмасын аткарбай 4 ай болуп кетип баратат. Бизди ана мына деп сүйрөйт. Госрегистр ге барып, жердин канча калганын тактап бер деди. Биздин адвокатыбыз Неэмат Катаганов, Неэмат Максутович деген, биз акырында ошону алдык. Буга чейин бир эки адвокат алсак, алар баары алдап кетти, акчабызды жеп кетти. Азыркы убакка чейин эч кандай бир тергөө амалдары жүргүзбөй атат. Биз талап кылып атабыз. Мисалы, ошол убакта ким Ош жибек айыл чарба кооперативине жетекчи болгон, азыркы жетекчиси ким, ал каякта, эмне ишти аткарып атат, анын башкы офиси каерде, кайсы даректе жайгашкандыгы бизге маалым, бизде маалымат жок да. Ошолорду аныктап бергиле, тергөө амалдары менен, тергөө амалдарынын негизинде депчи. Ушул нерселер аныкталбай атат. Андан кийин биз анан үлүш маселесин, кимге үлүш ала алат, ким кимге үлүш алууга мыйзам жол берет, ошол нерсенин алкагында иш кылышыбыз керек эле, иш алып барышыбыз керек эле. Андай нерселерге бизге жол бербей атат. Ошо биз тергөөнү талап кылгандыгыбыз ошол азыркы учурда Ош жибек айыл чарба кооперативинин карамагында канча жер бар, жетекчиси ким, ал кайсы даректе жайгашкан, ошол жагдайларды аныктап, анан бизге маалымат берип турсаңар деп талап кылып атабыз. Бирок эч кандай тергөө амалдары жүргүзбөй атат, жүргүзүлбөй келет да. Мына ошол тергөөчү Матыспанов Чыңгыз аркылуу тергөө жүргүзүлүш керек эле, анын өндүрүшүндө турат. Жогорудагы маалыматтар биринчи тараптык болду. Эми биз мындан ары экинчи жактын оюн дагы ачык беребиз. Анткени азыркы Ош жибек кооперативинин жетекчисинин, тагыраагы Барчын Абдилаеванын айтымында, жогорудагы жарандардын арыз муңу мыйзамга дагы, даттанууга дагы туура келбейт. Анткени кооперативди кайра курууда, уюштурууда биз өкмөттөн өз акчаларыбызга сатып алганбыз. Демек, бул биздин жеке менчигибиз. Андан берки комплекстүү мүлктөргө эч кимдин көз артуусу мүмкүн эмес. Калган мүлктүн түрүнө карабай, кандай максатта пайдаланабыз, өзүбүздүн гана карамагыбызда дейт. Муну Зейнеп эже соттошуп атканда, биз прокуратура менен, булар үчүнчү жак болуп келгенде, Зейнеп эже айтып калды: «Замир, мына эжелердин деле үмүтүн үзбөйлү, силер жок дегенде могул маселеңер прокуратурадан утуп алсаңар». Биз айттык, прокуратурадан утабызбы, утулабызбы, кудай билет ал деп. Прокуратурадан утсаңар, карап беребиз деп койгулачы, могулардын көзүн жалдыратпай деди. Мен айттым, болуптур, эже, мына эжеге айттым, анда бул караганда маселесин карайлык. Бул жерде биз Ханзада эжеге берилет деген жер жок, могулардын маселесин карайлык, могул кимдер алдыңар, канча акча алдыңар деп. Бул жерде эмне деп атат? Абдилаева Барчынай дейт, Ош жибек ай чарба кооперативине жер тилкелерин кооперативдин мурунку кызматкерлерине бөлүп берүү маселеси чечүү боюнча. Мына караңыз, бөлүп берүү маселесин кооперативдин мүчөлөрү менен, могулар менен жыйынында 2020-жылдын 15-мартына чейин өткөзүп беремин деп туруп, бул жерде жерди өткөзүп берем эмес, жыйында карап, маселе каралат деп атат. Жанагындай тил каттарды жазып берип, анан үчүнчү тарапта кошулгула, мына жогорку соттон утуп атабыз, мына кудай буюрса, баары жолго коюлуп атат, силердин да ушу сураган деген үлүшүңөрдү кудай буюрса берип калабыз, жыйын өткөрүп, жыйындын чечими менен деген тил каттарды эмнеге жазып бердиңиз деле? Анан ушул Абдыгапар агай кошулган дагы бир иштер болуп атат. Мисалы, бул жерде тил кат жазып берипсиздер, 23 000 сом алганыбыз чын, топосъемка үчүн, анда мындай дегендерди. Эмне үчүн мындай аракеттерге баргансыздар, эгерде сиздердин үлүшүңүздөр өзүңүздөрдүкү болсо? Ал топосъемкага неме кылганын мен билбейт экенмин, бирок мен ал жаздырып алганы, биз шаардык сотко барганда булар үчүнчү жак болуп, сот тартып койгон да. Сот каяка тартып койгон? Сот үчүнчү жак кылып, аларды сотко кошкон да. Сот тарабынан үчүнчү жак болуп кошулган. Тартылган. Процесстерге. Процесстерге кошулушкан. Анан процесстен чыккандан кийин алар ошондой жүйөлөрүн айткандан, анан мен неме кылдым да, эми канча жыл иштешкен, анан ошол кооперативдин жыйындарында эгер неме болуп калса, ушу сот иштери жакшы жакка чечилсе, неме кылабыз деген, бирок жер беребиз деген эмесмин, ошо жакшы жакка Эмне кылабыз дедиңиздер, мындай так эле айтсаңыз? Эми Эгер сот жакшы тарапка, жакшы жакка чечип берсе, эмне кылабыз дедиңиз? Эми ошондой жардам беребиз деп неме кылгам. Эмнеден жардам бересиз? Жер жактан жардам бересиз да, башка эмне? Ооба, эми ошондой сурашкандан булар, бирок өздөрү менден көп эле неме кылып, коркутуу кылып, ар жерлерге издеп барып, мени көп неме кылышкан да. Кимдер коркутушту? Ушул азыркы арызданып аткансыздарбы? Канча жолу ушул мен ишканама барып, үйүмө барып, ар кандай немелерге барышкан да. Провокациялык иштерди уюштурганбы? Ошондойлорду кылышкан. Анан мен ошодон неме кылып, майли, сиздерге иш бүтсө, сот бүтсө, жардам берем деп неме кылгам да. Ушул жана топосъемка боюнча акчаларды эмнеге жыйнадыңыздар эле, эмненин негизинде жыйнадыңыздар эле? Жыйнаштын кереги жок эле го дейм да, аксакал. Эмне үчүн аларды алаксыз деп, аларды үмүттөндүрөбүз деген? Бул жерде бир мындай закон тилинде эмес, мындай жатык тил менен эле сүйлөшүп атабыз да. Мен бул жерде топосъемкага деп бирден да акча кылаган эмесмин. Бул жерде турат, сиздин мына колуңуз турат. Неме? Кайсы жыл экенин жазбапсыз, бирок биз Жээнбекова Огулай, Момуев Абдыгапар, Исмаилов Рахим, ушул сегиз адамдан 23 000 сом алганыбыз топосъемка үчүн анык. Жээнбекова деп турат, Исмаилов деп турат, Момуев деп турат. Кимден алгансыздар? Огулайдан сурасаңыз, ошол билет, Огулай. Азыркы күндө ушул Ош жибек кооперативинин төрайымы катары, мисалы, булардын маселесине сиз кандай баа бересиз азыр? Так эле айтсаңыз, мисалы, берилбейт, алар мыйзамсыз иш аракеттерди жүргүзүп атат деп. Булар чынында мыйзамсыз иш аракеттерди кылып атат. Канча жолу булар УВДга жазышты, эки жолу УВДга. Алар мындай жоопторду беришти: бул соттук тарапта же болбосо жогорку органдарга кайтар неме кайрыласыздар деп. Андан кийин булар прокуратурага үч жолу жазышты. Үч жолусунда деле прокуратура ошондой жоопторду жазган. Ар прокуратуралар жаңыланган сайын булар ошентип жазып, бизди чынында так 7 жыл, 8 жылдан бери аябай ушундай моральный жактан, психикалык жактан аябай бизге ушундай зыян келтиришат. Законный болсо, сотко кайрылып, силер дагы өзүңөрдүн үлүшүңөрдү ажыратып алгыла деп атат. Эгерде 94-жылкы токтом, эгерде сот тарабынан чын эле баягы туура экендиги аныкталса, анда алар өздөрүнүн тиешелүү кешигин алат деген чечим чыгышы мүмкүн, бирок али эрте. Бирок ошого карабай, мына госрегистр деп коебуз, мамлекеттик кадастр кызматы ушул сиздер азыркы учурда ишмердүүлүгүңүздөрдү жүргүзүп аткан ушул чарбадагы 5 гектар 70 сотук боюнча, мисалы, биз барып картаңыздарды карап көрдүк, ал жерде бир канча сатылган участкалар боюнча кызыл китеп бериле элек экен. Себеп дегенде, соттук процесстер, териштирүү, тергөө иштери болуп жүргөнүнө байланыштуу. Бул жерлер сатылганы боюнча сизде бир маалымат барбы же сиз сактайсызбы? Жок, кандай маалымат жок. Канча карамаңызда жалпы ушул жериңиз бар азыр сиздин карамаңызда? Менин карамагымбы же ишкананыкыбы? Ишкананын карамагында. Ишкананыкы ошол 1,70. Азыр 1,70. А буга чейинкилер эмне болду? Бул жердегилер. Жок, буга чейинки жерлер эмне болду? Бөлүнүп кеткен баары. Жалпы канча гектар Бул жер жердеги бөлүнүп бир кетти? 70 дагы бөлүнүп кеткен баары. Азыр эч нерсе жок. Жок, Ош Жибектин балансында жок да жер. Ош балансынын эмесинде, кооперативинин балансында бир дагы сантиметр үлүш жер жок, бөлүнүп кеткен. Дыйкан чарбалар Дыйкан бөлүнүп чарбалар бөлүнүп кеткен. кеткен. Өздөрү юридический. Сиздер сатасыздарбы, эмне кыласыздар, өзүңүздөр билесиздер аны. Бул эми юридический өзүбүз башчыбыз. Конечно. А бул азыр бир биздин ушул госрегистрге барсак, айтты, эч кандай сатыла элек, где-то бир 5 гектарга жакын ушул Ош Жибек кооперативинин балансында турат деди. Буга сиз эмне дейсиз? Мына менде интервьюлар бар. Туура эмес, 4 гектарды жапалак менен алмашылып кеткен. Бул жерде азыр Ошто 1,70. Жок, ал кайракы жерлер экен. Бул жер азыр Атабаева көчөсүндөгү жерлер, бул суулуу жерлер. Сулуу жерлер 4 гектарыны жапалак пайдаланат да. 4 гектарын жапалак пайдаланат. Ооба, бизге 1,70 эле азыр. 1,70 эле калган, бирок ал дагы сатылып жок. Сатылган эмес, дыйкан чарбаларга бөлүнүп берилген боюнча. Баардыгыңыздар өзүңүздөр иштетип атасыздар. Иштетип атат. Ал эч ким стройка салган эмес, ошол айдоо жер, маке эгишип атат, картошка эгип атат, пайдаланып атышат. Сиз эмне дейсиз бул боюнча? Мен деле бул аксакалдын сөзүн айтам. Анан ошол немелер иштетип атышат, анан тыт катарлар турат, ошол боюнча эле эч кандай неме болгон жок, ошол боюнча эле турат баары. Эмне боюнча турат? Ошол эле кооперативдин балансында турат, эч кимге сатылбаган бойдон эле. Ооба, сатылбаган боюнча эле турат, ошо тыттар турат ошол жерде баары эле. Демек, мынакей, азыр мына арай көз чарай сүйлөштүк. Мисалы, экинчи тарап кечээ эле бизге маек берип койгон. Азыр, мисалы, биз сиз менен жана башка дагы мүчөлөрүңүздөр баары эле келбей калыптыр. Башка кооператив, жалпы беш кооперативдин жетекчилери, төрагалары келиш керек эле, бирок эки гана кооперативдин төрагалары келди. Бирок жалпы жонунан сиз башында турасыз, мисалы, Ош Жибек кооперативинин башында турасыз. Бул ишкананы төрага болгондо жолдошум төрага болгон да. Жолдошум 2013-жылы өтүп кеткен. Андан кийин балам неме болуп жүрдү, төрага болуп жүрдү. Андан кийин ал биз неме кылып, мына турмуштук шартка байланыштуу, мындай соттук иштерге байланыштуу чынында кыйналып, анан балам Россияга кетти. Анан андан кийин мен неме кылып атам да, төрайым болуп. Азыркы күндө ушул бизге арызданган тараптын эч кандай мыйзамдуу укугу жок сиздерден үлүш жер сурашка, туурабы? Андай укугу жок. 94-жылкы токтом бар. Ал эгерде, мисалы, ишкана жоюлуп кетсе, бул айтып атпаймынбы, юридикалык тонкость. Ишкана, мамлекет могул ишкананы биз жоебуз дейт дагы, ишкананы жоюп, ал жерге, ишканага тиешелүү болгон жерди ошол эмгек жамаатына бөлүп берет. А биздин ишкана жоюлган жок, биздин ишкананы мамлекет сатып атат. Мындайча айтканда, сиз жеке жактарга. Жеке, ошол эле жамаат юридикалык кооперативге сатып атат. Кооператив аны 426 000 сомго мамлекеттен сатып алып атат. Жалпы үлүшү менен, баардыгы менен. Баардыгы ал боюнча турушу менен. Башкача айтканда, сиз жана сиздин үй бүлөңүз, бир туугандарыңыз бириктиңиз дагы, мамлекеттен алдыңыз ошол ишкананы. Анан сиз сатып алган ишкана тээ мурда иштеп кеткендер айтып атат: «Бул менин үлүшүм». Сиз айтасыз: «Кечиресиз, мен муну сатып алдым 2005-жылы, мен 426 000 сом», ал маалда эми акчанын күчү көп эле, «сатып алып жатканда сиз кайда элесиз?» депчи аларга маселечи. А сиз 94-жылы чыгып кетип, анан ошол жерден сизге бир эки укук таануучу и мындай токтом бар, сиз ошону укугуңуз бар, талашсаңыз болот десе, сиз ошол 94кө талашып атасыз. Эми маселе коюп атасыз: макул, эгерде сиздин пикириңиз боюнча 94дагы негизинде, токтомдун негизинде сиздин укугуңуз болсо, анда сот сизди күтүп атат эшиги. Каалаган учурда сотко келип арызданыңыз, анан сот ошол жерде өзүнүн баасын берсин. Сотко кайрылгыла десек, кайрылбай атат. А органдын баардыгы айтып атат: «Биз чечпейбиз». Ошо каттарын дагы сизге көрсөтүшөт, органга кайрылыңыз, сотко, сот гана чечип берсин деп. Tergovchini oldiga kelganimizda menga aytyaptiki, men Soyuz mahalda uy olganman, o'chirda turib 86-yil заявление yozib, 91-yil uy olganman. Mana shu Xonzoda eja hammamizga bergan. Ошол үйдү эми ушу Гринзаводдун эсебинен алгансың деп атабы? Sen ikki ko'zing oqib tushadi, sen ko'r bo'lasan, men senga uy berganman deyapti. Men uyga заявление yozib, Momiyev aytyapti, men заявление yozganda Momiyev yo'q edi, xotini ham yo'q edi u ishxonada. Men o'pkalarim teshilib, nima bo'lib, ana invalid bo'lib, nima bo'lganimda ishxonada ana shu o'rislar direktorlarimiz, Otaqo'ziyev deb direktorimiz meni emgagimni nima qilib turib uy bergan menga. Men 15 yil ishladim. 15 yil Diplom ishlab, bilan hech qanday? Hech narsa olmaganmiz. Sizchi endi uy olmasizmi? Men o'sha Chol- cholim chol olgan. xo'jayinimga bergan, yo'ldoshima, yo'ldoshima bergan. Yo'q, men hech narsa olgan emasman. Дагы угуп атабыз, булар жерди сатып бүтүптүр азыр. Бүтүптүр. Бүткөн менен мына Малик ким эле, прокуратуранын чоңу: «Жок, азырынча 4 гектардай бар, буларда бар», — деди. Уялбай атат. Алар уялсын. Биз эмнеге уялабыз? Биз акыбызды сурап атабыз уялбай эле. Бизди алдаганына уялсын, элдин акын жегенине. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, мынакей, азыркы күндө мына ушул иштин үстүндө Ош шаардык прокуратурасы тарабынан ушул Ош шаардык милициясынын атайын тергөөчүсүнө атайын милдеттендирген экен, ишти кайра тергеп чыгыңыз депчи, жаңы жагдайлардын негизинде депчи. Бирок канча жолу ушундай тапшырмалар келгендигине байланыштуу биздин арызды карабай атат, бизге жакшы жооп бербей атат деген таризди мына ушул энелер айтып атат. Азыр мына ушул иш боюнча ушул тергөөчүдөн маек алып көрөлү. Эки тараптын, кооперативдердин арасындагы чыр деп айтсак да болот да, болуп жатпайбы. Кимдир бирөө, айталык, ошол эле бүгүнкү күндө тергөөнүн жүрүшүндө ошол Ош Жибек кооператив тарабынан кандайдыр бир кызматтан пайдалануу же болбосо ошол жерлерди сатып жиберүү фактылары кездешкен жок. Алар ошол кооперативдин балансында турат дагы, бүгүнкү күндө үлүшкө, арендага берилип аткан жерлер. А булар болсо иштеп кеткен, мурунку 90-жылга чейин иштеп кеткен ошол жердеки кызматкерлер алардан өзүнүн долясын сурап жатышат да. Демек, биз ойлойбуз, тиешелүү азыр мүлктүк базасын текшерип бүткөн соң, тиешелүү алгачкы материалдарды топтогон соң, биз бул ишти сотко кароо үчүн жөнөтүшүбүз мүмкүн жарандык тартипте. И жарандык тартипте тиги адамдарга дагы биз сунуш кылат элек сотко кайрылгыла деп. Демек, учурдагы бешке бөлүнгөн кооперативдердин ишмердүүлүгүндө мүлккө болгон менчиктеринин мыйзамдуулугу азырынча күчүндө. Бирок баары бир шибегени капка ката албайбыз. Азыркы күндө ушул бизге жазган арыздануучулардын үлүш алууга сиздерден эч кандай укугу жок, туурабы? Ооба, ошентип ойлойбуз, укугу жок. Мен сүйлөгөн так жана туурабы? Сиздердики туура, ооба. Ката сүйлөбөдүмбү?